Interpol'dun Kırgızstan'dağı bürosunun jana başka prokuraturanın kızmatkerleri izdöödö jürgön Kırgızstan'dık jaranды Madagaskar'dan karmaştı. İYİMDİN basma söz kızmatı 23 Ağustos'ta bildirgende 1983 yılı tuğulgan S.A. bank kızmatkerleri menen birigi alıp Kırgızstan'dan mıyzamsız türdö 23 milyon dolar çıkarıp getişken. Kılmıştuu toptun kuramında 4 adam bolgon. Karmalgandar Geremet bank boyunca kılmış iştin figuranttarı. Kazakstan'ın finansı ministri Erulan Jamaubayev Kırgız-Kazak çekarasındağı Aktilek Ötkörmö bekettindeki jük taşuuçu unalardan uzun gezegine baylanıştuu komentari berdi. Orada Kazakstan Malmat Agentigi jarıyalağan videoda al jurnalistlerden sorularına cevap berip jatıp mınday dedi. 6 со стороны таможников, там тем более нету таможни, знаете, это внутренняя граница Евразес. Насколько я знаю, была операция по задержанию наркотических средств, поэтому сейчас идет тщательная проверка со стороны, скорее всего, погранслужбы и Комитета национальной безопасности. Это ни в коем случае не было никаких установок относительно коммерческих грузов. Мунун алдында Казакстандын чек ара кызматы Актилек өткөрмө пунктундагы кезек боюнча түшүндүрмө берип, мыйзамсыз ишмердүүлүккө каршы иш-чаралар жүргүзүлүп жатканын жана чек арадан өтүүдө эч кандай чектөө жок экенин билдирген. Кандайдыр бир чектөө чаралары киргизилген жок. Өткөрмө бекеттер штаттык режимде иштеп жатат. Текшерүү убактысынын регламенти тыкыр сакталууда. Автотранспорттарды өткөрүү сезонго мүнөздүү суткалык көрсөткүчтөн ашкан жок. Анын ичинде Казак-Кыргыз чек арасында дагы. Кыргыз тарап Казакстандын расмий билдирүүсү боюнча комментарий бере элек. Кыргызстандын чек ара кызматынын маалыматы боюнча Казакстан буга чейин Актилек өткөрмө бекетинен 1 саатта 14-15 машина өткөрсө, азыр 4-5 саатта бирден автоунааны өткөрүп жатат. Бекетте жүк ташуучу уналардын кезеги 20 августтан баштап узара баштаган. 22 августта алардын саны 500'ге чукулдады. Ал эми бүгүн өткөрүү бекеттерде кезек күткөн айдоочулар үчүн атайын чатырлар тегилип ысык тамак бериле баштады. Ал арада Кыргыз-Казак чек арасындагы кең булуң өткөрмө бекетинде дагы жүк ташуучу автоуналардын кезеги пайда болуп, 146 автоуна Казакстанга кире албай турат. Бул тууралуу 23 августта Кыргызстандын чек ара кызматы билдирди. Мекеменин маалыматына караганда өткөн суткада Кыргызстандан Казакстанга 112 автоунаа кирген. Сакал Каймана аты менен таанымал кылмыштуу топтун мүчөсү Улан Токтосуновдун жакындары анын нарындан Бишкектеги ТИЗО-1ге которулганына каршы болушууда. Айтымдарында Токтосуновду Бишкекке которуу өмүрүнө коркунуч келтирет. Буга байланыштуу 23 августта ондогон киши жаза аткаруу кызматынын алдына чогулду. Нааразы болгондор Токтосуновдун коопсуздугуна ким жооп берет? Адилеттүү чечим чыгаргыла. Өз олтурган абакта калуусун талап кылабыз деген жазуусу бар плакаттарды көтөрүп чыкты. Бул өткөн кадимки это кимге коёбузсу? Вот ошону Чыңгызды, Бөө Чыңгызды алып келиптир бул жерден талкалашкан. Биз дал ушундай участие болуп кетеби деп коркуп атабыз. Биз ошо бир туугандын мынгындай биз суранып турганда кылбай туруп бүгүнкү күнү кылып аткан жумушка биз ишене албай атабыз. Но все-таки надеемся, что жакшы справедливо болот болуш керек деп. Камчы Кыдыршаевич, Садым Бургажевич, биз сиздердин көзөмөлүңүздөрдө болотко ишенебиз. Биз бийликтин тазалыгына ишенебиз. Менин 300 жылдан бери мынакей это бар. Өзүнүн кылмыш жазасын өтөп келди. Эми мындан нарындагы нарында гана өтөсүн биз суранабыз. Бул номерге бирге неожиданно которуп атканы бизди тынчтандырып жатат. Мунун артында кооптуу нерсе бар деп мен ойлойм. Мында чындык балким ну чындык болуп кетер деп надеюсь этебиз. Мен Камчы Кыдыршаевичке жана Садыр Нургожоевичке суранарым ошол жакшылык болот го деп ойлойм. Ошондой бул туура эмес болгон сыяктуу болуп мына тынчтанып турткандар отурат. Бизди сырттан сурап атат. Ар ким фейсбуктан окуганын баардыгы чалып атышат. Эмне болуп атат, эмне болуп атат, баралыкпы? Жок, кереги жок. Буйурса жакшылык болот, жакшылык болот чыгар деген эме менен гана биз баардык туугандарыбызды токтотуп отурабыз. Биз жакшылык күтөбүз бийликтен. Биз чындык күтөбүз, тазалык күтөбүз, адилеттик күтөбүз.
Ал эми айыпталуучунун адвокаты Бактыбек Жумашев Токтосуновтун Бишкектеги ТИЗО 1-ге эмне себептен которуп жатышканы белгисиз экенин айтты. Жаза аткаруу кызматы бул боюнча маалымат бере элек. 2015 жылы Улан Токтосунов Камчы Көлбаевтин уюшкан кылмыштуу тобунун мүчөсү Дамир Сапарбековдун өлүмүнө шектелип кармалып 17 жылга соттолгон. Ал арада УКМК боссторунун смотрящий атыккан Камчы Көлбаевтин кылмыштуу тобунун мүчөсү Майрамбек Мусадаровду кармады. Ал алдамчылыкка шектелүүдө маалым болгондой Мусадаров 2020 жылы Чолпон Ата шаарынын ипподромунун жанынан жер тилкесин берүү шылтоосу менен ишенимге кирип, Кыргыз Республикасынын жаранынан 5000 доллар жана Audi S4 үлгүсүндөгү унаасын тартып алган. Бирок акырында жогоруда көрсөтүлгөн жер тилкесин Камчы Асанбекке өткөрүп берген. Ыкчам тергөө иш чаралары көрүлгөндөн кийин Мусадаров жазык процессуалдык кодексинин 96 беренесине ылайык УКМКнын тергөө камак жайынын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Учурда УКМК ишке тиешеси барларды аныктоодо. Кемпроват иши боюнча абакта жаткандар ишти карап жаткан Бишкектин 1-май райондук сотунун судьясы Марат Сыдыковдун аракеттерине нааразычылык билдирип, ачкачылык жарыялаганы кабарланды. Тергөө абагындагылардын билдирүүсүн 23 августта укук коргоочу Азиз Абдрасулова Facebook'тагы баракчасына чыгарды. Анда судья Марат Сыдыков сот отурумунан отур-отур жылдырып жатканы, шектүүлөргө ишти материалдар менен таанышууга мүмкүнчүлүк берилбей жатканы жазылган. 10 айдан бери биздин кылмыш иш боюнча тергөөчү, прокурор, соттор тарабынан жүргүзүлүп жаткан мыйзам бузуучулук, башаламандык боюнча Кыргыз Республикасынын президентине жана башка тийиштүү мамлекеттик органдардын жетекчилигине 10 арыз кайрылууларды жаздык. Бирок бир дагы жооп ала албадык. Урматтуу мекендештер, достор жана туугандар, ушундай шартта өзүбүздүн бузулуп жаткан ден соолуктарыбызга канчалык зыян келерин билсек да, протест катары ачкачылык жарыялоого аргасыз болуудабыз. Кемпроват иши боюнча тергөө абагында жаткан саясатчы Азимбек Бекназаров 21 августта Бишкектин 1-май райондук сотунда абактагылар 22 августтан тарта кайра ачкачылык жарыялай турганын билдирген. Канча киши ачкачылык кармап жатканы тууралуу так маалымат жок. Жаза аткаруу кызматы дагы азырынча комментарий бере элек. Бүгүн Кыргызстан боюнча күйүүчү май кымбаттады. Бул тууралуу жергиликтүү маалымат каражаттарына окурмандар билдиришти. Айтымдарында 92 бензин бир күн ичинде 1 сом 50 тыйынга кымбаттады. Азыр ал 60 сом 50 тыйындан 61 сом 50 тыйынга чейин болууда. Ал эми АИ 95'тин баасы 5 сомго кымбаттап 65 сомдон 70 сомго чейин көтөрүлдү. Буга чейин Россиялык маалымат каражаттары Орусия Федерациясынын аймагында күйүүчү майдын жетишсиздигин жазып чыгышкан. Анда бир катар май куюучу жайларда бензиндин жана дизелдин айрым түрлөрү жок болуп жатканы айтылган. Социалдык тармактарда мурдагы энергетика министри Доскул Бекмурзаевдин эми дин тармагына кызмат кыла турганын айткан видеосу тарап жатат. Ассалому алейкум, урматтуу жамаат. Мен ушу Жусуп Баласагын дин агартуу ордосуна биринчи жолу келип атам. Ачыгын айтканда өтө чоң таң калдым. Бул жерге биздин коллегалар жана Кыргызстандын аттуу баштуу кишилери көп келет экен зыяратка. Кече документальный фильмди көрүп өзүм ошодон 2 күндөн бери ойлонуп натыйжа чыгарып кичине кошумча кылып коеюн дедим. Ачыгын айтканда көптөн бери изденип, көп убакыттан бери изденип жүргөн нерсемди ушул жерден таптым. Кыргызстандын келечеги Кудай буйрузда ушул жердеги тарбияланып аткан жаш балдардан биздин келечегибиз деп мен ишенем. Мен ушул күндөн баштап мен Алланын алдында касам ичип айтам, ушул жерге кызмат кылганга дайымын. Бүт
Эске салсак, буга чейин 2022 жылы энергетика министри Доскул Бекмурзаевга башкы прокуратура кызмат абалынан кыянаттык менен пайдаланууга байланыштуу 2 кылмыш ишин козгогон, кийин кызматтан алынып ооруканага түшкөнү дагы айтылган.